Мынакей, биринчи променад. Мындай променад негизи БЧКнын суусу күз, кеч күздө азайганда мына моундай эме кылабыз, бетонировать этебиз да. Пока мындай насып кылдык. Бирок мынакей променад. Бул жерде өзгөчөлүгү, биз деген чекста эме койдук, камыштар чыкпасын деп бетон куйдук, анан только жакта велодорожкасы менен велодорожка, анан ар жагы жол, анан кийин эмеси, тиги стоянкасы. Мына негизи башында болгон мындай көрүнүшү, билесиңиздер да, трудовой резервде ушундай болуп кеткен да. Эң акыркы калган могу болчу, буякта борцовский зал болчу да. Калганына мына суунун чеги, азыркы суунун чеги. Мурунку. А мына Жаман болчу да могундай. Бул болсо эмени, Ала Арча, Аламедин суунун муңуктарды, анан негизи түздү алаттык. Бирок моундай бактарды, чоң бактарды калтырдык, мындай эмелер болсун деп калтырдык да. Анан мына азыр көрүнүшүбүз, бул уже биздин эң негизги жол, променад, парковочный месталар. А бул болсо Ала Арча. Негизи баш аягы 17ге жакын километр болуп атат бизге өткөрүп берген суунун нугу. Аламединдики эле 15 километр. Анан биз мына тазалоо иштерин 11 километр. Полностью мына тазалоо иштерин бүтүрдүк да. Мынакей, 55 000 тоннадан ашык бул таштанды чыгардык да. Анан негизи мынакей биз бул ишти дагы улантабыз. Анан мынакей, бул ботсад. Ботсад, мен сизге өткөндө айтканым, мына баягы ушундай променад биякты дагы. Анан бияктын жашоочулары, мен сизге өткөндө айттым, негизи 15 метрге кирет да. Анан алар суранып атат, бир 12 метрге чейин кирсеңер, биз анда эмелердин акчасын төлөп берет. Негизи бизде мына мондай, бул уже полностью эгер эмес, мына ала эме Карагачевича, ар жагы Комсомольск, Пионерский. Жасап атышабы? И аларды азыр биз ошо эме документтерин, бул дагы Ататүрктүн болгон окуясы бар, аны сизге берип уже маалымат берип. Бул болсо жанагы 3000дик эмеси, тиги көрүүчү жайы менен, бүт жайлары менен, футбольный полясы ФИФА 4кө ылайыкташтырдык. Негизи талаптарына толук жооп берет. Бир гана өткөндө күн ысыкта кичине сээп алдык эле, чөбүбүз бир ооруп, бир эметип атып. Бирок азыр өзүнүн ордуна келип алды. Баяктагы кабинеттер, бул кабинеттер баары жанакы прессага берилип, маалыматтарды берип жана пресс конференция өткөргөнгө. Бүт кондиция, система кондиционирования, вентиляция, баары бар. Улыбочку. Алыстар бөлмөсү экен, э? Бул раздевалкасы, биякта Душ, естественно. Баары менен да, баары бар. Бул полностью тренажерный зал, оборудованиясы менен. Бул берген жанагы эң сапаттуу эмесин алдык компаниянын. Бул жерде мынакей эмелер, биздин турник. В принципе, түз легкий атлетке, анан жанагы футболисттерге бүт мына велосипедтердин эмелерин койдук, беговой дорожкалары. Анан тиягында ушундай эле эме, раздевалка. Футболисттер үчүн өткөн экенсиңер. Көбүнчө футболист эми бизде. Эмелер аз эмеспи, тренажерлор? Жок, азыр битти. Анан бияк ушундай эле бизде тоже раздевалкалары, санузел, эмеси. Бияк уже кофейня, эмелери мындай кирип, эгер Онун футбол көрсө болот экен, э? Көрүп, бияка балконуна чыксаңыз болот, оюндарды көрүп ушундай. Бул жерге футбол да уюштурса болот экен да? Ооба, кыштын күнү полностью система отопления бизде, төрт котелдон турган газовый эмени кылдык. Кыштын күнү да футбол уюштурсак болот экен бул жерге. Бул жерде бул күрөш секциясы. Биз негизи эмгек резервине келгендечи, чын айтканда, биздин оюбуз боюнча буну бөлүп бөлүп эртең жок кылайын деген ой болгон, потому что ушундай акыбалга алып келиш эми туура эмес. Анан эң акыркылар ушулар калыптыр. Күрөш залычы кайтарып турганда, анан биз куруп баштаганда биринчи убадабызды бир залды силерге беребиз дегенбиз. Жүзө жасап беребиз. Эң ушул залды жасап беребиз деп. Булар өздөрүнүн бир эки тренажерин алып келишти, тренажерлорун, өздөрүнүн эмени, машина турган эмелерин, бирок мондай шарт түзүп берди. Бүт эркин күрөштөрүнө бир жерге келесиң, э? Бул жерге биз эркин күрөш. Значит, базасы пайда болгон экен да булардын. Старший болсо, бияка айтып кел. Ийгилик болсун, жакшы заниматься эткиле. Биякта сырттагы кичине аянтча, бул футбольный. Биякта полностью монда асфальт кылып, Туура эле болду. Пожарный эме кылдык, пожарный. Брусчатка баскан болбойт да мындай жерде. 3 жылдан кийин уже көтөрүлө баштайт. Сыйрылып, анан куму чыга баштайт. Биздин кичинекей алганын эмелери, балдары Ташкентке барып медаль. Малая команда, э? Кичинекей болду. Эки, үч. Саламатчылык, баатырлар! Мына Кыргызстандын келечеги силерсиңер, э? Жакшы ойноп атасыңарбы? Келди. Жакшы ойноп атасыңар. Алганын кичинекей командасы да, э? Будущий. Алга калсаңыз. Ийгилик, жакшы, жакшы тренировка. Полностью бияк. Баскетболисттерби? Бияк воркаут зону, воркаут зону, баскетбол, стритбол баары ушул жерде. Буларда өзүнчө сырттан дагы раздевалка, душ, бүт эмелер бар. Саламатчылык. Жакшы. Саламатчылык. Кыргызстандын келечеги, будущее Кыргызстана силерсиңер. Кел. Так, ребята, на меня. Гостиница. 143 орун. Бизде үч этаждуу. Негизи ичинде столовый, прачечный, душ, банясы бар, баары ушул жерде баары. Короче, ичине кирип кетти, бүт бар. Всё, Бассейн. Бассейн жок. Бул биздин футболкабыз, негизи команданын футболкасы. Жүрөгүнө алайын, э, мындай. Бул столовый. Столовыйда уже тамак станция өткөндө, уже бир жумадан бери биякта жашап атышат. Кандайсыз, байке? Ийгилик. Жакшы. Здоровья вам крепкого. Жакшыбы кухняңар? Бирок да экен, э? Буларды биз Эки команда жеп атат да бияктан тамак. Номерлер. Мына мондай система кондиционирования. Общий бар. Общий бул да. А муну если өчүргүсү келсечи, бул комната өчүргүсү? Жок, бул регулировать этип беришет негизи, анан кийин мына биякта бар да датчиктер. Жерден. Өзүлөрү өчүргүсү. Негизи биз современный гостиницалардын эмесин алдык. Ошолордун. И мынакей мындай коридорду карасаңыз көрүнөт да, мынакей бүт номерлери менен ушу. Экен себе. Биякта. Бул эме Монча. Раздевалка. Бул женский, мужской өзүнчө? Өзүнчө бар. А биякта да. 11 киши бир команда бирге экен. Жакшы экен. Мына бул естественный поле тренировка кылып атышат. Естественный поле бар. Бул алган командалар да? Бул алга бар экен. Бар, и алга. Кургасы, кел. Бул биздин подрядчик. Алейкум ассалам. Мен айта бер. Түшүнүктүү эми, бул эскиси, буягы жаңысы, а? 2 жылда бүттүңөр, э, ушуну? Бир жылда. Бир жылда. Эме, май айында биз курулуш иштерин баштаган, 24-жылы майдын аягында бүтүрдүк. Анан июнда ачылышы болуп, ошо кичине майда чүйдө иштер менен алек болдук да. Мына бул жаш балдар. Молодцы, жакшы жасапсыңар. Добротный жасап. Отлично. Сонун. Биз даже айтып атабыз. 50 жыл, 50 жыл турат. 30 жыл крайний случай.